Ben bu Kırgızistan'ın oyağını ben alayım. Азыр абдан эле саясатчыларды мындай мазактагандай болду. Саясаттан ушунчалык тажадыңарбы? Саясатчылардын жүзүн көргөңөр жокпу мындай? Мен ойлойм, жеке эле жаш муун саясатчылар эмес, бүт эле кыргыз элим бүгүнкү эски саясатчыларын тажап бүттү. Себеби биз ушул акциядан өзүңүздөр байкадыңыздар, Кыргызстанды талап тоноп жешти. Кыргызстанды эки жактан айырып жок кылышты дегенге барабар болуп жатат. Бөлүп атышат. Ооба, мына бүт баары бөлүнүп бүтүп, эми ушул жанагындай Мегаком деген сыяктуу бизнестерди уже бөлүп башташты. Бүгүнкү биздин ушул парламентте отурган 5 фракциябыз кыргыз элин билет, министерстволорду, бүт госуправлениялардын баарын жада калса журналисттерден өйдө бөлүп алышты. Мен муну кылам, мен тигини кылам деп. Мына ошону бүгүнкү жаш саясатчылар ушул элибизге көрсөтүп, бир жаңы тарбия алайлык, тарбия берелик деген ой максат болгон. Бул эмне? Бул жерде болсо биздин мурунку эски президентибиз Аскар Акаевич менен Курманбек Салиевич урдап кеткен баягы акчалар. Бул бүгүнкү акцияда дагы ушул Акаев менен Бакиев да болду. Бул мөчөккө ушул эски саясатчылардын баарын тең салып алып кетти. Биз ушул акча калбай калды. Кыргызстанда акча калбай калды. Эми ушул өзүлөрү менен кошо ушу эски саясатчыларды алып кетсе деп баягы тилек кылып, бүгүнкү тилегибиз орундалсын деген оюбуз да. Бул азыркы флешмоб акцияны эмне кыласыздар аларга жетиш үчүн? Эми мен ойлойм, бул эски саясатчыларды уже эчтеке өзгөртпөйт деп. Бундай акцияны көргөн күнүндө эле, көрбөгөн күнүндө эле, уккан күнү, укпаган күнүндө эле кулактарына өтүп кете берет. Бул жаңы өсүп келе жаткан муундарга ушулардай кылган иштерди кылбайлык. Кыргызстаныбызды айырып тоноп кетсе дагы биз келечекке ишенелик, жаңыланууга умтулайлык, Кыргызстаныбызды сактап коргоп калайлык деп жаштар баягы Кыргызстанга чеп болуп, айрылган, үзүлгөн, тонолгон Кыргызстанды өркүндөтүп өстүрөлүк деген максат. Бул жаңы муунга көрсөтө турган тарбия болуп атат да. Ал эми эски саясатчыларды мен ойлойм эч ким өзгөртө албайт деп. Эч кимге жем коргулбай келечекке жок. Кандайсыз? Маанайыңыз кандай? Маанай майрамдыкта дейсиз. Ким куттуктады ага бизге кызык болуп атат биринчи. Эртең менен ким ийгилик каалап сизге биринчи жолу? Апам. Кайсы жактан кирет экен? Бул жакта. Сагыз. Поэтому вы сюда посмотрите буквы А. Ой, М. М вот сюда. Нет, а у вас жена писала форму 2, поэтому вы пройдемте сюда. Да что ж такое? Давайте здесь. Нет, давайте уже начали говорить. Давайте. Комиссии не будем? Нет, не против. Они не возражают? Да. С каким настроением вы пришли голосовать? Празднично. Маанай бүгүн көчүп турган күндө көтөрүнкү, Кудайга шүгүр, көңүл ачып дегендей
жакшы ниет, жакшы тилек, жакшы ойлор менен келип отурат. В случае поражения готовы смириться? А я не настроен на поражение. Ну, мало ли что. Мало ли че, а почему именно поражение? Адахан мырза, эртең менен башка талапкерлер Камчыбек Ташиев, Алмазбек Атамбаев менен бири-бириңерге телефон чалып ийгилик каалаган учурлар болду? Ну, ийгилик каалашка азырынча эртеде, кечке карай бири-бирибизге телефон чалышып баштайбыз го дейм. Азырынча эртерээк. Ошол угуп жатабыз го, чөт акча берип жатыр, тиги бу деп эле. Анан кийин акчанын кереги жок дейчи. Анан тынчылык болсун. Тынчылык болсун. Добуш бербей кирбей турасыз го мындай. Бирөөнү күтүп атасызбы же? Жок, жөн эле могу эл топтолуп турганда неме кылдым. Ар бир адам өзүнүн тиги акыл ою, эси менен жүрөгү менен бериш керек да. Сиз Кыргызстанда кандай президент башкарышын каалайсыз Кыргызстанда? Адилеттүү. Адилеттүүлүк эле жетеби? Адилеттүү болсо, туугандарына карашпай, элди немесин тетияка тентитпей, неме кылса, анда жакшы жашоо болот да. Элдин баары тентип жүрбөйбү? Ошолор тентибей, өз жеринде иштеп, жанагындай немелер жаштарды иштетсе, бооруң ооруйт алкаштарды көрүп. Ошолорду ким жеткизди? Чоңдор эле жеткизди да. Сиз добуш бере турган талапкер биринчи турда эле утуп чыгышын каалайсызбы же эки тур болушун болсо? Конечно, биринчи турдан эле. Ызы чуу болуп, биринчи турдан эле неме кылсын. Утулгандар наоборот, тиги кеп кеңешип неме кылып, ыраазычылыгын берип, неме батасын берген каалайт элем. Чарчадыңызбы? Конечно, чарчадым. Аябай чарчадым. Аябай нервке неме кылат экен ушул. Туруксуздук аябай нервке действительно неме берет экен. Качан биз жакшы жашайбыз. Ушул. Жаңы шайланган президент сизден кеңеш сурап калса, Бегайым мен ишти эмнеден баштайын деп, биринчи эле кайсыга көңүл бурат элеңиз? Кайсы маселеге? Биринчиде тиги Сингапурдун президенти окшоп өзүнөн башташ керек. Айлыкты өкмөттөн алыш керек. Такси немеге түшө дагы төлөп, иши кылып өзүнөн башташ керек. Таза. Ошол. Я так считаю. Чоң рахмат. Акчаны көбөйтүш керек, айлыкты. Ошондо коррупция жок болот. Самое главное, айлыкты көбөйтсө коррупция. Айлыгыңыз канча сиздин азыр? Ой, меники аз 3 миң. 3 миң сом, Макул, рахмат эже. Анан алгачкы суроо, бүгүнкү күнүңүз кандай башталды? Кандай сезим менен башталды? Сезим бүгүн погодага келиш. Погода абдан жакшы. Ама эртең менен турганда эле биринчи эмне келди оюңузга? Биринчи мурда күнү 2 күн телевизордон передачага чыкмакмын. Погода жаман болсо үйгө отуруп менин сөзүмдү угат деп сурадым эле Кудайдан. Погода кичине элди үйгө отургузду. Бүгүн эл ушу погоданын жакшы абалы келип, элим ушул жакшы аба ырайда өзүнүн жанагы Кыргызстандын келечеги үчүн чыгып добушун берет деп Кудайдан сурагам. Бүгүнкү могу шайлоо күндү кандай өткөрүүнү пландап атасыз? Кандай? Эмнелер менен алек болосуз? Өзүм жанагы уюштуруу ишинде иштеген партиянын мүчөлөрү менен кабарлашып турам. Анан эл менен кошо добушун берип, эртеңки Кыргызстандын тагдырын күтөм. Быстро. Көп убакыттан бери саясатта шайлоолорго катышып жүрөсүз. Анан Акаев, Бакиев, жалпы эле парламенттик шайлоо, башка шайлоолордон, могу шайлоонун бир аз айырмачылыгын байкап атасызбы? Эмне айырмасы бар? Мен эч кандай айырмачылык байкаган жокмун. Кыргызстан 20 жылдан бери суверенитеттик государство болгондон бери шайлоолордон башыбыз чыкпайт. Же парламенттик шайлоо, же президенттик, же жергиликтүү шайлоо болот. Ар бир шайлоодо эле фальсификация жүрүп атат, только мыйзам гана өзгөрүп атат да. Мыйзам өзгөргөнүнө байланыштуу фальсификация да өзгөрүп атат. Бирок деген жанакы кошоматчылык, ошондой эле кошоматчылык, кызмат үчүн иштеген баягы фальсификация түрлөрү болуп атат. Өзүңөр көргөндөй эле жана теледебаттан эле биздин премьер-министр бүгүнкү күндө эң негизги баягы кандидат Атамбаев Алмазбек Шаршенович деген телевизордон суроо бергенде, мен эмне кылайын, көнүмүш адат калбайт экен деп жооп берди. Муну кыргыз элинин баары көрдү. Мен кыргыз элинин жараны катары, бүгүнкү күндө юрист катары айткым келет, ушуга терс карайм.
себеби деген өкмөт башчысы болуп туруп ушундай түз эфирде айтылып ушундай фактылар болуп аткандан кийин ошол бийликте отурган адамдарды